Toplamının kreditlerdi, kebildiklerdi alıvıda karız alıvıçular tarafından veriliyücü dokumentler boyunca Бүгүн Баткен шаарындагы Баткен Нуру мейманканасынын жыйындар залында Кыргыз Республикасынын Улуттук банкынын төрагасынын орун басары Манас Жакыпов, Кыргыз Республикасынын экономика жана коммерция министринин биринчи орун басары Чоро Сейитов, Кыргыз Республикасынын президентинин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн орун басары Жаныбек Исаков Баткен облусундагы бир катар банктардын өкүлдөрү менен жыйын өткөрдү. Банк системасы ушу сентябрь айында 22 жылдын сентябрь айында куралдуу кагылышуунун натыйжасына жабыркаган карз алуучулар жалпысына эле банк жана банктык эмес мекемелердин кардарларын кредиттерин жоюу маселеси Кыргыз Республикасы Улуттук банкынын токтому менен сунуш кылынган. Ушу токтом негизинде жалпысы эле кайрылган элдин ушу жабыркаган кайрылган элдин жарандардын арздарын карап туруп, арзын кылдат менен тиктеп, анализдеп, анын ичинде өзүңүздөр билгендей каргашалуу окуяда биздин жарандар шейит кеткен жарандар болгон, жарадар алган жарандар болгон жана бизнеси, үй мүлкү жабыркаган жарандар болгон. Ушул критерийлер менен биздин коммерциялык жана мамлекеттик банктар карап чыгып, тийишелүү жардамдарын көрсөтүп атат. Иш-чаранын максаты 14-17 сентябрда болуп өткөн каргашалуу окуянын кесепетинен жабыркаган жергиликтүү тургундарга жана жекешкерлерге колдоо көрсөтүү. Тагыраак айтканда, буга чейин алынган насияларын жоюу, кайтарымсыз акча каражатын берүү жана жеңилдетилген насия алууну камсыз кылуу. Насия алгандардын учурдагы абалы, андан кийинки аракеттери жөнүндө мен мына биздин маалыматтарыбызга караганда улуста 333 кредит алуучунун 20 миллиондон ашуун кредиттери азыр жоюлду. Андан башкаларын кийинке калтыруу, мөөнөттөрүн узартуу боюнча маселе каралып атат. Мына бүгүнкү площадка ушундай болуп атат. Бардык банктар менен биргеликте кийинки аракеттерди кантип көрөбүз. Алардын дагы кандай жеңилдиктерди беребиз. Негизги маселе Баткен облусунун шартыга жараша кредиттерди берүүнү жөнөкөйлөштүрүү маселеси каралып атат азыр. Иш-чаранын жүрүшүндө облус аймагында иш алып барып жаткан мамлекеттик жана микрокредиттик компаниялар жабыркаган аймактардын жашоочулары үчүн көрсөтүлгөн жардамдар жана жасала турган иштери туурасында атайын программалар менен тааныштырды. Ал эми бүгүнкү күндө чек арадагы жабыркаган жекешкерлерге мамлекет тарабынан өзгөчө көңүл бурулуп, 300 миң сомдон кайтарымсыз акча бөлүнүп берилүүдө. 258 адам азыр тизмеге кирген болчу. Анын саны азыр да эле такталып атат, себеби кээ ишкерлер үй жайын жок болуп сыртта жүрүшөт же башка облустарда. Анан ошо келгенден кийин ошо да толугу менен такталат. Азыркы убактарда 258 киши такталган. Мындан сырткары малы тонолгон, техникасы уурдалган адамдарыбыз бар. Ошо жагынан да азыр иштер жүрүп атат. Өкмөт жагынан аларга деле жардам берүүгө азыр мүмкүнчүлүктөр каралып атат. Анан ошо толугу менен жардам беребиз деп ойлойбуз. Ал эми буга чейин мамлекет тарабынан чек ара чырынан жабыркагандардын насиялары жабыла тургандыгы туурасында маалыматтар тынымсыз жарыяланып турган. Бүгүнкү күндө алган насияларын жоюп берүүнү суранып, Улуттук банкка 476 жаран кайрылып, алардын ичинен 333 жарандын 24 миллион 716 миң сомдук насиясы жоюлган болсо, калган 202 жарандын насиясы жеңилдетилген. Сабира Абдисаматова, Айбегим Набиева, Жыргал Абдижалил уулу, Алтын Бешик жаңылыктары.